Ассалам алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биздин «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюму тарабынан уюштурулган кезектеги «Отун көмүр» аттуу акциябызды бүгүн ачтык. Буюрса, бүгүн Бишкек шаарындагы өтө муктаж болгон үй бүлөлөрдү жылуулук менен камсыздайбыз деп турабыз. Бишкектеги новостройкалардагы аз камсыз болгон үй бүлөлөр же болбосо кандай дейбиз. Кудай колдосун, айланайын, өзүңөр колдосун, ишиңер ийгилик болсун, эчтекеден кем болбогула, элге тынччылык болсун, эл ичинде силер аман болуп, жалпы эле аман бололу. Ушул элге жардам бергениңерге рахмат. Канча элге жардам берсеңер, ошончо баса тийсин, өнүп өскүлө, бала чагаңар да өнүп өсүп, балдарыңар да, ишиңер ийгилик болсун, балдарыңарга да илимдүү болсун, келечегиңер кең болсун, айланайын. Өкмөтүбүз жакшы эле, айланайын, шүгүр, иштери илгери болсун, алардын да силерге күйүмдүү болсун, колуңар көтөрүлбөй, эчтекеден кем болбогула. Өмүр кайын ыйлай ыйлай, канча күн уктатпадым, уйкуларың мага энекем ай, таза аккан суудай, таң аткан нурдай, эрте эле кеч киреби, берекем ай. Рахмат сиздерге, чоң рахмат. Ушул мүчөнүн уюмдарына чоң рахмат. Бизди унутпай, бизге жылуулук тартуулап, ушул бизди эстеп келип турганыңыздар үчүн чоң рахмат. Бизге жардам берип, бизге жардам берсеңиздер, сиздерге Кудайым жардам берсин. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Таалайгүл эже, сизге чоң рахмат. Менин көзүмө ошо операция болот дегенден баштап эле чуркап жүрөсүз. Эл бар экен, жок бар экен дегендей, Индияга барып операция болуп келген. Кудайга шүгүр, азыр көзү көрүп, жакшынакай болуп калды, өзү басып калыптыр. Мен аябай кубанычтамын. Биз ушул уюмубуз менен баардыгыбыз жапа тырмак жардам бердик эле убагында берип, мынтип жакшы болуп калсын. Ооба, рахмат кем сиздерге. болбо, оорубай сыркабагыла. Чоң рахмат сиздерге, Алла ыраазы болсун. Дайыма ушинтип элдин жардамыңыздарды аябай, Аллахым сиздерге жардам берип, Аллахым сиздерди колдоп турсун. Амин. Аллаху акбар. Насылы болсун, чек болсун. Аллахым этиш пайгамбарым саламаттар болсун. Кош келипсиңер, балдарым, ишиңер кабыл берсин, ден соолук берсин, узун ырыскыңар кең болсун. Мейли, ушул бир муңайыш балам бар, ошонун эмесинен келип жатасыңар. Мейли, ошол бир ордуда отурат, эшикке быйыл энди эшикке да чыга албай калды. Өзү ушул үйдө күндүз памперс салып коебуз деген, анан ошону менен багып отурабыз. Аллага шүгүр, эми бергени менен этиге деп. Силерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Бергениңердин Аллахым эки эселеп берекесин берсин, амин. Баардыгыңа узун өмүр, ден соолук берсин, оңуңа береке берсин, ишиңерге ыбаж берсин, Аллахым өзү колдосун, амин. Аллаху акбар. Постоянно келип турушат, ушул коом келип, жардамын берип, кол сунуп турушат. Ушуларга, сиздерге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Бизге канча кол сунсаңыздар, сиздерге эки эселеп, үч эселеп сунсун, миң эселеп сунсун Аллахым. Бизден кайтпаса, Кудайдан кайтат, бала чакабыздан кайтат деген үмүтүбүз бар. Ошо сиздерге чоң рахмат. Эчтекеден кем болбоңуздар, үй бүлө, бала чака, тене, бир туугандар менен аман болуңуздар. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ушу жамаатка көптөгөн ийгиликтер болсун. Дайыма бизге келип турушат, кол сунуп, жардамдарын берип турушат, продуктыларга эмне жардам болсо берип турушат. Ушуларга чоң рахмат. Сиздерге, ишиңиздерге ийгилик, бар болуңуздар. Сиздерге дагы үй бүлөңүздөрдө жакшылыктар болсун, үйүңүздөр жылуу болсун деп. Рахмат. Кыштын эми башталышында эле кам көрүп келип калдык. Ушу көмүр алып келип беришти. Кем качыңыздар болсо, бизге кайрылып туруңуздар. Кудай буюрса, биздин уюмда жалаң боорукер, кайрымдуу инсандар, дагы келип турабыз. Чоң рахмат сиздерге да. Ушу кыштын башы менен көмүр алып келип беришти, ошого да чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Кудайыма шүгүр, кыргыз эли бар, кыргыз эли бар, биз ошолор менен бактылуубуз. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана «Өмүр дара» кайрымдуулук уюмунун жалпы жааматы! Сиздер берген аманатты ушу муктаж болгон инсандарга жылуулук тартуулап, аз да болсо көмөк көргөзөлү деп чечкенбиз. Кудай буйруп, ошол аманатыңыздарды өз ээлерине жеткирдик. Мына, буюрса, акыркыларын тапшырып баратабыз. Баарыңыздарга чоң рахмат, ишиңиздер илгери болсун, ар дайым ушундай кайрымдуу, берешен инсан болуп жүрө бериңиздер, ар дайым ушундай ден соолугуңуздар болсун, көп көп жардамдарды берип, жылуулук тартуулап, жалындуу маанай тартуулап жүрө бериңиздер.